Москва шаарынын тургундары Казакстан границага чыгып келүү кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Эң негизгиси сиздин үйүңүздүн дарегинен алып кетебиз. Ыңгайлуу жана комфорттуу автоунаалар, тажрыйбалуу жана кичипейил айдоочулар кызматыңыздарда. Эч кандай пересадкасы жок. Границага чейин барабыз жана границадан өтүүгө жардам көрсөтөбүз. Регистрацияңыз просроченный болуп, же базадан чыкпай жатса, жана кандайдыр бир штрафтарыңыз болсо, кабатырланбаңыз. Бизге чалыңыз. Туура маалымат беребиз. Чорный списоктон текшерип, анан жолго чыгабыз. Толук маалымат жана WhatsApp +7 925 017 16 16 +7 929 654 45 64. Орусияда киши өлтүргүч адвокат менен чаташтырып атып салган жаран каза болду. 20 февралда Санкт-Петербургдагы гимназиянын жанында киши өлтүргүч тарабынан башына ок тийген жергиликтүү адвокаттын айдоочусу ооруканада өзүнө келбей каза болду. Бул тууралуу 112 Telegram каналы жазды. Айдоочу адвокаттын балдарын мектепке алып келген. Ошол маалда арт жагынан белгисиз бирөө келип, аны башка атып салган. Окуя ондогон күбөлөрдүн көзүнчө болгон. Жабырлануучу тез арада ооруканага жаткырылган, бирок аны сактап калууга мүмкүн болгон жок. Ок аткан адам дагы деле табыла элек. Тергөөчүлөрдүн версияларына ылайык, киши өлтүргүч айдоочу менен адвокатты чаташтырып алган. Окуя болгон жерден Макаров тапанчасынын гильзасы табылган. 20 февралда Санкт-Петербургдагы Выборг шоссесинде жайгашкан номер 662 мектептин жанынан Өзбекстандын 42 жаштагы жаранына белгисиз адам келип, аны башкатып, кылмыш болгон жерден качып кеткен. Булак Супер Кежи. Армения ЖКГдан чыга турганын жарыялады. Армения жамааты коопсуздук келишим уюмуна мүчө болууну токтотту. Бул тууралуу журналисттерге Армениянын премьер-министри Никол Пашинян билдирди. Анын айтымында ЖКГнун 2021-2022 жылдары Арменияга карата бир нече пункттары толук аткарылган эмес. Премьер-министр бул абалды байкабай коюуга болбойт деп аса белгиледи. Биз бул келишимге катышуубузду токтоттук. Эми мындан ары эмне болорун көрөбүз, деди Пашинян. Учурда ЖКГга Орусия, Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан жана Тажикстан кирет. Уюмдун негизги максаттары тынчтыкты, эл аралык жана аймактык коопсуздукту чыңдоо, мүчө мамлекеттердин көз карандысыздыгын, аймактык бүтүндүгүн жана эгемендигин жамааттык негизде коргоо болуп саналат. Булак Супер Кежи. Владимир Путин ракета ташыган жаңы муундагы Ту-160М учагына түшүп көрдү. Владимир Путин ракета ташыган жаңы муундагы учакка түшүп көргөнүн РИА Новости жазды. Россиянын президенти стратегиялык Ту-160М учагы коңунан кийин анын күчүнө жана ыңгайлуулугуна баа берген. Техника мыкты экен, жаңы муунда экени сезилип турат. Куралдуу күчтөрдүн курамына кабыл алууга болот, деди Путин. Аба техникасы Горбунов атындагы Казань авиациялык заводунун тилкесине конгон. Президент үчүн учуу алдындагы даярдык 45 мүнөткө, учуунун өзү 30 мүнөткө созулган. Ту-160М алыска аскердик аймактарга маанилүү буталарды талкалоого арналып, мурдагы үлгүсүнө салыштырмалуу заманбапташтырылып чыгарылган. Путин 2005 жылы дагы Ту-160 Павел Таран учагына түшүп, 5 саат асманда учуп, сынамыкка ракеталар ташталган. Булак Назар Ньюс Кежи. Садыр Жапаров: Кызыл омполдо руданы алып чыккан соң буудай өрүк өстүрсө болот. Кызыл омпол кениндеги жерди азыркы учурда иштете албайбыз. Бирок рудаларды алып чыгып кеткенден кийин арпа буудай өрүк өстүрсө болот. Бул тууралуу мамлекет башы Садыр Жапаров кабар агенттигине берген маегинде билдирди. Биздеги урандын коркунучу жок. Бул уран чийки зат. Кандайдыр бир иштерге колдонуу үчүн аны байыткандан кийинки урандан катуу сактаныш керек. Мына ошол уран коркунучтуу болот. Биздеги уранды деле таптакыр коопсуз деп айтуудан алыс болушубуз керек. Өзүнчө бөлүп алгандан кийин аны сактоодо ары бери ташып жүрүүдө албетте абдан сак болушубуз керек. Адистер тараптан катуу көңүл бурулушу шарт, деген президент. Мамлекет башы кийин ал жерлер дароо рекультивацияланарын кошумчалаган. Азыркы убакта ошол жерди иштете албайбыз. Эч нерсе өспөйт. Анткени астында урандын жана башка сейрек кездешүүчү баалуу металлдардын элементтери бар. Жер астынан чыккан булактардын суусунда ичкенге болбойт. Себеби суу уранды жана башка металлдарды аралап чыгат. Рудаларды алып чыгып кеткенден кийин артынан жерлер дароо рекультивацияланат.
Кажысай, Менкош сыяктуу калдык сактоочу жайда болбойт. Анткени рудалар ал жерде иштетилбейт, таза жер калат. Кийин бул жерлерди айыл чарба багытындагы иштерге колдонууга болот. Арпа, буудай, өрүк, алма жана башка жер жемиш өсүмдүктөрүн отургузса болот. Булактан чыккан сууларды да ичсе болот. Себеби уран жана башка элементтердин баары ташылып чыгып кетет да, ал жер тазаланып калат, деген президент. Жапаров мамлекет үчүн экономикалык жактан кичине эле пайдасы болсо, кандай иштер болбосун, аткарып кетүүнү, жок дегенде келе жаткан 10 жылдыкта кошуна өлкөлөргө жетүү керектигин белгилеген. Булак, Спутник, KG. Политика. Батыштын Россия боюнча эч ким күтпөгөн планы бар. Батыш өлкөлөрүндөгү айрым саясий топтор атайын аскердик операция аяктагандан кийин Россия менен кызматташууну калыбына келтирүүгө ниеттенип жатканын Политика жазды. Батыштын Украина маселеси боюнча айтылбаган дагы бир аспекти: жаңжал токтотулса, айрымдары дароо Россия менен кызматташууга кайтып келебиз деп үмүттөнгөнүндө, деп жазылат макалада. Ушул себептен улам Батыш Киевке Иракка уча турган ракеталарды жеткирүү маселесине келгенде ойкуп, кайкып, ошондой эле Россиянын тоңдурулуп турган активдерин конфискациялоого аракет кылууда. Батыш Украинадан баш тарткан жок, бирок тобокелдиктерге чоң көңүл буруп жатканы жаңжалды токтотуп, батыраак Путин менен эпке келүү каалоосунан кабар берет, деп айтылат материалда. Өткөн жылдын декабрь айында стратегиялык өнүгүү жана улуттук долбоорлоо кеңешинин жыйынында Владимир Путин Россия Түндүк Американын Европа өлкөлөрүнүн бирине да каалгасын жаппай турганын айтып, каалоосу болсо Москва менен кызматташуудан пайда көрүүнү башташы керектигин белгилеген. Булак, Назар Ньюс, KG.